Салам, достор! Менин атым Бегайым Рахманова. Бул Forever Алоэ Vera компаниясында 3 жылдан бери биз баардык витаминдердин потребители болуп эсептелебиз. Биздин компания бүгүнкү күндө 168 мамлекетте 42 жылдан бери официальный, легальный түрдө иштейт. Ошону менен бирге бул Кыргызстанда баардык мамлекеттин законуна ылайыктуу, мамлекеттин законуна баш ийген түрдө официальный, легальный болуп эсептелет. Мен азыр сиздер менен биздин компаниядагы мындай алоэ вера гели боюнча бөлүшкүм келди. Бул алоэ вера гели десек, көпчүлүгүбүз үйдө өстүрүлгөн алоэ гүлдү элестетебиз. Ал эми бул компаниядагы алоэ вера гели, бул деген биздин компаниянын алоянын сорту, бул алоэ барбаденсис Миллер деп аталат. Бир жалбырагы 80 сантиметрден 1 метрге чейин, талаада бул ручной, как дыйканчылыктай өстүрүлөт. Поэтому биздин алоэ вера гелинин составында 200дөн ашык витамин, минералдар бар. Ал эми биздин организмге каждый день керектүү болгон 22 аминокислота болсо, бунун ичинде 18 аминокислотасы камтылган. Поэтому бүгүнкү күндө баардык адамдар бул алоэ вера гелин тамакка кошумча тамак кылып, күнүмдүк рационубузга кошсок, аябай пайдалуу болуп эсептелет. Ал эми биздин компаниядагы мындай гелдин сертификаттары боюнча бөлүшүп кетсем, бизде вот мусульманский сертификат бар. Бул деген баардык дүйнө жүзүндөгү ислам мамлекетин бийик туткан жана баардык исламдын деңгээлине татыктуу болуп эсептелет, потому что бунун составында эч кандай спиртной кошулбаган, эч кандай жаныбарлардын майы жок, то есть халал экенин тастыктап турат. Ал эми экинчи сертификаты, бул вот кошер сертификаты. Бул деген биздин алоянын өстүрүлгөнүн, өндүрүлгөнүн, дыйканчылыкта, талаада эч кандай химикаты жок бышканын. Ал эми баардык могу банкага куюлгандан кийин бул биздин алоянын канчалык качественный жана биздин организмге пайдалуу экенин далилдейт десем болот. Ал эми ошону менен бирге компания 168 мамлекетте официальный, легальный түрдө иштесе, бул кошер сертификатын каждый мамлекеттеги алоянын качествосун текшерет. Ошону менен бирге жылына минимум эки жолу текшерүүдөн өтүп турат. Ошодон кийин анан кошер сертификатын алган. Поэтому бул дагы аябай важный сертификаттардын бири. Ал эми үчүнчү сертификатыбыз, бул жерде вот алоянын сүрөтү турат. То есть бул деген насколько биздин компаниядагы витаминдердин баардыгы алоядан экенин далилдеп турат. Бүгүнкү күндө магазиндерде, то есть базарларда канчалаган сетевой компаниялар бар. Биздин дагы то есть компанияда алоэ кошулган, то есть көп нерселерди айткан адамдар бар. Анын эң эле өзгөчөлүгү, мынагы сертификатына баа бериңиз. Если бул сертификаты жок болсо, анда анын эч кандай составында алоэ жок экенин далилдейт. Ал эми бул чистый алоэнин гели. Буну каждый день эртең менен ач карынга 30 миллиграммдан 50 миллиграммга чейин ичсеңиздер, бул деген биздин ички организмдеги токсин, шлактарды чыгарат жана иммунитетти көтөрөт. Бүгүнкү күндө биздин тамакка кошумча тамак болуп саналат. Ал эми азыркы учурда ашказан ооруларына аябай жакшы жардам берет. Алоянын канчалык пайдалуу өсүмдүк экенин баардыгыбыз билебиз. Поэтому кимдин ашказаны ооруса, то есть аябай көптөгөн оорулардан жакшы болгон адамдар толтура биздин компанияда. Личный менин апам ошол алояны ичкенден баштап сахардан, өт оорусунан, давлениядан, гепатит ооруларынан аябай тез жакшы болду. Ошону менен бирге бул алояны беременный аялдар, жаш балдар, карылар, баардык эле адамдарга бул алоэ вера гелин обязательно сунуштайбыз, сөзсүз ичиңиздер. Особенно бүгүнкү күндө медицинада, то есть сахар неизлечимый деп айтып атат. Ошону менен бирге биздин компаниядан даже сахардан дагы жакшы болгон адамдар аябай көп. Ал эми экинчи согубуз бар бизде, ягодный нектар деп аталат. Бул ягодный нектар деген алма, алоэ, клюкванын согунан жасалган. Бул ягодный нектар аябай сладкий вкус, прям сладкий, приятный. Особенно бөйрөккө жакшы жардам берет. Бунун составында С витамин бар. Особенно аял кишилер циститтен жабыркаса, эркектерге жана баардык табарсык ооруларына ягодный нектарды обязательно сунуштайбыз. И почкадагы ташты түшүрөт, туз, соль болсо. Үчүнчү согубуз бар компанияда, алоэ с персиком деп аталат. Бунун өзгөчөлүгү, бунун составына шабдалы кошулган. Шабдалыда калий витамини бар. Бул особенно хронический запорго пайдалуу. Ошону менен бирге жүрөгү ооруган адамдарга, жаш балдарга, баардык эле адамдар ичсе болот. Бунун өзгөчөлүгү, негизи биздин зрениябызга аябай пайдалуу. Ким жүрөктөн ооруса, ким хронический запор болсо, и то есть биздин түнкү жана күндүзгү көрүүбүзгө, вот зренияга аябай сонун пайдасы бар. Жана биздин компанияда ушул соктордон кийин, 16 жылдан кийин ойлоп тапкан ученыйлар, бизде Freedom деген сок бар, мындай синий крышкада. Forever Freedom деген, бул негизинен Freedom — это биздин кыймыл аракетти түшүндүрөт. Бунун өзгөчөлүгү, бунун составында глюкозамин, хондроитин, органический сера кошулган, поэтому С витамин камтылган. Бул Forever Freedom особенно биздин суставтар үчүн аябай пайдалуу, потому что глюкозамин, хондроитин, то есть бул биздин сөөктөгү, то есть муундардын суюктуктарын жакшыртат жана суставдагы воспаленияларды аябай бат жакшы кылат. Бүгүнкү күндө бул Фридомду особенно кимдин муундары ооруса, то есть сахарный диабетке аябай жакшы, грыжадан, бел ооругандарга биз сөзсүз түрдө Forever Freedomду сунуштайбыз. Поэтому баарыңыздар ден соолукта болуңуздар. Ошону менен кошо алоэ вера гели, бул деген вот төрт түрү бар. 4 жылга айныбайт, ачыбайт, банкада өзүн өзүн живой сактайт. То есть бул гелди биз куюп ичкенибиз талаадагы прям живой алоэны алып жегенибиз менен барабар. Поэтому күнүмдүк рационуңузга сөзсүз түрдө, если сары банка, бул очищение организмге жатат, а если суставтар үчүн бизде Forever Freedom бар, бул каждый день биздин кыймыл аракетибиз үчүн, а если хронический запор или жүрөк оорусу, азыркы учурда азыркы кырдаалга байланыштуу канчалаган жаштардын зрениясынан жабыркагандар аябай көп, потому что карантинде тем более биз канча күн үйдө жатып, түнү дагы, күндүзү дагы, кечке телефондон кинолорду көрөбүз, сериалдарды көрөбүз, канчалаган өзүбүздүн көзгө зыян алып келгенибизди азыр байкай элекпиз. Поэтому бул для зрения үчүн, запор үчүн бул аябай пайдалуу соктордун бири. Ал эми менин эң жакшы көргөн согум бул ягодный нектар. А лично мен бул соктон хронический циститтен жакшы болгом. Поэтому кимдин бөйрөгү ооруса, биз уже ягодный нектар беребиз. Компанияда негизинен бизде 200дөн ашык компания витаминдер бар. Бул деген компания негизинен баардык продукциялар төрт этаптан турат. Мисалы, биринчиси бул БАДы, биздин иче турган организмибизге витамин, минералдар болсо, ал эми экинчиси бул уход за кожа, то есть биздин өзүбүздүн кожа үчүн аябай сонун омолаживающий кремдерибиз бар. Ал эми үчүнчүсү бул моющий средстволорубуз бар. Андан сырткары бул жерде личная гигиена, каждый день биз өзүбүзгө колдонуучу паста, шампунь, самын демекчи, баардык витаминдердин основасы алоэден жасалат. Ал эми кеңири маалымат алгыңыздар келсе, 8 903 559 05 69 номерине чалсаңыздар, кеңири биздин офиске келип, баардык витаминдер боюнча бесплатный консультация алып кетсеңиздер болот. Всем пока.